Анжелика, чем мы салом очень ноль, о чем? Меня на умер бой раз, меня на балан карбон толкать, что мне грек. Чок шел чуть скачи, то есть один. Какой нерслер действий на меня лаз? Машина, я шапки ровно гейс, мол, что. Или один раз, еще один басан на пока, ну, чур был, чур шел, чур ладно. Та что по вам гелиген, да, вижу, мне арта на концу ваш мысал чур. Уагында қиналып жүрсең, азыр гүлі естей тұрғаны жүрді. Розелім дайым әлі мені қолдап деп. Ошын-тошын-тошын қарыстар әлі 300 мүн сонын ашып кеткенді. Анан мен ұшынан арта кеткенмін гүл бизнестен ішіне кезде. Тұр айтшы отап, таштап кетіптер, чоқ таштаптар кеткенмін. Мен өзім үйден шық кеткен бағамда. Бақтылу өлі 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 Мұрда асыламаттарын ешінсе алған жоқ. Үй бүлі толық болғысы, мемлекеттер мұқтаждық пайда олырды да. Көпшілік елдің жердамына зар болған жұрлар болғанда. Тағдырдың бізге берген сыноулары көп емес пе? Ошол сыноулырға сынбай, қиыншылықтарға тұрыштық беріп, келешекке олған жақсы үміттерменен жашап кету әрбір адамның қолынан келе бермек. Бір уақытта өзгөчө қоз гүлдерді жасап, келечекке ишенимдүү адамдарды таштай баштаган, бирок көптөгөн оор күндөрдү башынан өткөрүп, автоунада күн кечирип, элдин жардамына муктаж болуп келген Саламат Бактыбек кызы бүгүнкү күндө бир баланын бактылуу энеси жана чоң кеңсенин башкы директору. Саламат ийгиликтери кубанычы менен биз менен тең бөлүштү. Біздің аталышыларға салам бұл Солото YouTube каналы. Өзіңіздер білгенде еле, Жылдыз Тайм рубрикасы дағы да осы улануда. Біз бүгін дағы өзгөчө сонын жерге келіп, қуанычымыз қойныңызға батпай жатқан өчүрөс. Бір уақытта біздің қармандарыздың бірі болған Саламат бүгінгі күнде дәл ушу кеңсенин директору катары дагы таанылып жаткан учуру. Саламатсызбы, Саламат? Саламатсызбы, кош келиңиздер. Кутуптайбыз ардайым эле дал ушул жүзүңдө жылмайуу, уктуңдан күлкү кетпей жүрө берсин дейли. Курго келген үчүн кечирим сурайбыз. Буюрса кийинкисинде дагы өзүбүздүн бир жөрөлгө менен келебиз. Алгач ден соолук жакшы, бала. Шүгүр, жакшы. Чоң атасыңар. Жакшы. Адамда өзгөрүү болуш үчүн канча убакыт талап кылынат экен? Уақыт деп те эле айтпаймын, тез эле болуп кетет экен. Бат-баттан эле болуп кетти, Кудайга шүгүр, отурабыз азыр. Демек күндө иштөө, анан сырткары бала тарбиялоо менен элексиң. Жакшы. Кел анан Саламат, сөзүн башынан болсун деги эле биз тарткан учурда ал убакта өзүң жакшы билесиң, сен жана мен болуп спринтерде бир күн кечке жүрүп, көл жээгине барабыз. Ушундай бир күндөр өткөн, аны азыр көрөбү. Кантип Біз айтып қаласы қантып сөмкі қалдық елек деп, сен айтсаң, қантып жашады мекен деген сон. Ошоны хотя бы чашты ескеріп, отып қышайтып байлауған кез, ошоны білмептер жасын, ең бұрал ұял бір. Оны үшін керіп көрім келмейтей. Демек, өткен нәрселер дестеген оны ұяласын. Жоқ, именно ошол чачым тескери байлап алып турмун, видеого түшкөндөн алып, байкай турмун да, ошону такыр байкап алып турмун анан. Кийин чыккандан кийин көрөт атпаймын. Дейсиң го. Ал убакта Саламаттындай эч нерседен коркпогон, жашоонун агымы менен кошо сүзгөн адам катары элестетесиңби? Ооба. Ошол учурда кандай айтсам, өзүңөр билгендей эле ал убакта менде квартира дагы жок болчу. Атайын алып жашап тура турган квартирамда чыгып калып, машинада жашап жүргөн кезим болчу. Ошол убакта менин кредиттерим да бар болчу, ар кандай карыздарым бар болчу, жокчулук чуткы ичинде сезилген ошол учурда. Кайка барышымды, эмне кылышымды билбей калып, анан колум үскөндөй болгонмун да ошол учурдачы. Болбосо ой, эл көрүп турат, эл карап турат, мен минтпешим керек, мен квартира алып деле башка квартирага чыгып алышым керек демекмин да негизичи. Анан баардык нерселер үстү үстүнөн келип калганда ушунчалык таштап койгум келген да өзүмдү өзүм. Таштап деле жүрдүм ошойт 15-20 күн. Анан кийин көрүп көрсөң кандай жашоо деле болбойт экен. Акырындап аракет кылып баштадым. Шүгүр, азыр мынакей отурабыз. Негизи эле ал убакта менде да мындай суроо болор, ошондо эмнегедир беребеген экенмин деп күлүп калам. Эми кыз киши болсо, кыз кишинин эми көйгөйлөрү толтура. Анан дагы спринтерде жашаган учурда
Шуларды қандай қыл жерең? Мен элементарно эле баш жууш керек, же болсо тамак алдым деген нерселериздечи эмне кылчу элең? Бекер эсептим. Бир жолу эсимде мен болсо бир сүрөтүн деле таап көргөзөм. Жанагы кой таш эс алуу жак бар го, тоо жак. Бир жолу чыгып ошолордун артына аккан суга башымды салчу. Эсесем эле күлкүм келет азыр ошонунчу. Ошондой учурлар болчу. Бирок андай десең машинада жашап калганда эле анчалык кыйынчылык жараткан жокмун ачы. Себеби ага чейин 1.5 жыл трассада жүрдүм да. Трассада жүргөндө облустан облуска ташып гүлдөрдүчү. Мен үйгө келет болчумун, бир күн уктап уктабастан кийимдеримди колума жууп алып туруп кургатып, кургаган урганы, кургаган кайра машинама жайып алып, кайра чыгып кетчүмүн. Гүлдөрүмдү жүктөп алып, кайра башка облуска ачы. Анан мен ал жашоого уже көнүп калган болчумун. Мен үчүн анчалык деле мындай кыйынчылык жараткан жок да. Анан көп кишилер барып мындай тазаланган жерге барып тазалана албайм бирөз эме болчу. Анан ошентип арка баш салчучубуз, анча мынча баклашканы көтөрүп баштан суу берчү. Инстаграмдарымда калдырыш керек, өчүрүш керек балам көрсө. Эмне ушундай тон кээде эми азыр убагында кыйналып жүрсөң азыр күлүү эстей турган учурда көпчүлүк таң калуу менен карашчу эле. Ай спринтерде жашабай келдим, эми менен кошо жаша дегендер чыкты беле. Ооба, чыгышкан, көп эле чыгышкан. Квартираны төлөп берейин, жаша дегендер деле болушкан. Баардыгы эле квартираны барып снимать этип жашай беребиз, төлөп беребиз дегендер деле болушкан. Кыргыз элим дайыма эле мени колдоп келет. Болгон андай учурда эле. Кийин дагы жок. Ошол убакта болгондо мындай учур болуп калганда мен гүлдөрүмдү облустан облуска жеткизчү эмес белем. Анан мисалы бир облуска барып алсаң ал облустан мындай чоңураак көбүрөөк жерге барбайынча кете албайсың да. А бирок ошого график бир күн эле. Мисалы бир күн эрте менен Таласка бардым, кечке чейин Таласка жок дегенде 7-8 жерге барышым керек, болбосо бензинин актабайт да. Анан 7-8 жерге барыш керек, анан барып каласың, эл деле ошону түшүнүп калыптыр да. Акырында байкасамчы ошондон кийин чыкпай калдым го менчи. Барып калгандан кийин эми ошончо кирип туруп бир коробка гүлдү берип коюп кайра чыгып кетсең өзүң минустасың да. Анан андай болбосо деп отурсаң сунуш кылышат болчу, неме деп сени апарып берип турабыз, биз тарпатабыз, чыккан укторуп коебуз депчи. Карызга. Анан эми келип калдым, эми жөн кеткенден көрө карыз болсо деле берип калса адамгерчилик болуп депчи, берип кетчүбүз. Анан ошол карыздар эле 300 000 сомдон ашып кеткен да. Анан мен ошондон артка кеткенмин гүл бизнестенчи негизи. Анан ошон үчүн дагы мындай элдерден бир аз ишеним басаңдап калган учур болчу ошол учурлардачы. Себеби бир эже 20 000 сомдук гүл заказ берет да, чоң чоң гүлдөрдөн экиничи ата энесине, анан кайнына кайнатасына. Анан бир ай өткөтөт, эки ай өткөтөт, жок жок, бербесеңиз инстаграмга чыгарайын анда. Сен мен инстаграмга чыгарсаң 1 сомго албайсың деп айтат го жана элечи. Анан риск айтат көрөйүнчү деп туруп чыгарсам чындап эле бербей койгон да. Ошондон кийин адамдарга ишенчим чындап басаңдап калган, неме кылып ишенип мындай жаш сүйлөгөн адамдын деле жанына барып мындай неме кылгым келбей калган да. Жүрдүм бир 15 күн 20 күн пока өзүмө көңүлүмө тийгенге чейин машинада жашагачы. Андан кийин акырын машинада жашоо канча убакытка уланды? Көпкө деле уланган жок окшойт, бир 15-20 күндөй эле болду го. Акырын бир арзаныраак квартира таап, шаардын сыртына акчанын ушул жака жашап койгом. Анан биз ошол тарткандан кийин эле жакшы жаңылыкты уктук, саламат турмушка аттанды деген сөздү. Андан кийин эле бала болду деген жакшы жаңылыктар, бирок көп өтпөй эле бизди маанайыбыз түшүргөн, эмнегедир мырзаларга болгон ишеничти жок кылган жаңылыкты уктук саламат. Ага эмне себеп болду? Билбейм, ким себеп болду, эмне себеп болду, бирок болду да. Ушундай болот экен жашоодо, эмне кылабыз? Токтоп калабызбы? Же мени таштап кетти деп кайра интервьюга чыгабызбы? Кайра келип калсын депчи. Срочно таап берип койгочту э. Жок, кандай адамды тажыктасын. Болгондо эми турмуш болгондон кийин ал эки адамдын үй бүлөсү да. Анан үй бүлөдө эки адам болсо жакшы, 10-15 адам эмес. Анан билбейм, менин көз карашым балким туура келген жок болуш керек, бирок көптөр айтышып атат таштап кетиптир. Жок, таштаптар кеткен эмес, мен өзүм үйрөнчүп кеткен баламды алып. Келиндик жашоого көнө алган жоксуңбу? Келиндик жашоого көнө алган жоксуңбу? Жок, келиндик жашоого деле эмес, биз өзүнчө жашайт болчук. Өзүнчө квартирада, мен квартплатаны төлөп жашачумун всегда. Баса биле эле айтып кетейин, өзүнчө жашатпайбыз деп кетип калыптыр деп да айтышпаңыздар. Ошондо
уақыттарда керек болған алана маған. Мен ойлым, мен деле ошу уақыттарда керек болған. Біраз, өзіске келіп, қаразақ керек емес кеміз, бір өзіске екі жол қочыстып болды. Негізіле, тұрмышқа шыққаннан кейін, саламат қандай нәрседен үйттенделе, бейуге шыққаннан кейін? Чоң үйбілі. Балдар, неверлер, келіндер де қойсын. Материалны деле қалуларым жоқ болшы ал ұшырда. Жөн деле әшінақай, бақтылу өле үйбілен қалығам. Ұшышпай қалды. Мұндан кейін деле ұшышып деп, ниет қолғанға уақыт деле жоқ шын-шынын айтқанда. А мен неге өмеді өсіп салдыңыз сұрағыз өле? Уақыт жоқ. Іштеш керек. Іштеш керек. Мен балам бар. Мен албаланы бұтына тұрғызшым керек, мен албаланы Гарвард тоқытшым керек, мен албаланы принцесса ойландыршым керек. Әзір мен пландарым мүті башқа чамудуға қарағанда. Мұрдағы саламаттан қанша пайыз қаз көрді? Мұрдағы саламаттан ешіне салған жоқ. Ал ұтшыруда біраз иллюзиялық жашыл бұл ұтшыда. Әзірін әнесі жоқ. Айвай, жақшын әсі олып тұрды Қоптон тұрасың да? Шоу? Жақшы, азыр қочырда балаңды жалғыз тәрбиелеген үстінде соң емей қайынтып жетіп жатасың деген сұрауының көпшілік берсе керек. Саламат, денсаулыққа байланышты біраз мұқтаждық болғанға болып тұрса, анна сұртқары кішінеке балаң болып тұрса, қайынтып жетіп жатасың. Аял іші бардығыз үшін әнерсе, чыдамды жаралауыз Чилиде соғыда барып келештіп келдік, келіп тұрғында бір жарым күнінің ішінде ғайра офис аштық, ал бір жарым күнінің ішінде емін елгонысты елі білмейлі ойсын. Таған жоқпыз, күнді пазарға чырқаймыз, бұларды ап келесі, келеді ап келесі отырып үші. Бірден сені мақсат қойсын, ұшуға жетінен жетіпті өткенсің, адамыш. Жақынқы бір жылдан бер мақсатым ұшыл болушы. Өзімдің компаниямда ашу, өзімдің жұмысшыларымның үстінде өнтіп директор болып тұру деп ше. Өрсе жеттім, да жаңы мақсат қош керек. Жақшы, анда кептінің ең тезгіне, ең башқы мақсаты осы біздің саламаттың азырқатаптағы игіліктерімен бөліші үшін келген ұшыру ол саламат. Анан алға челі игілікті бағындыр үшіндағы аға жол көрсетіп берген жардамдашқан адамдар сөз түрді керек. Анан көпчілік айтып қашат саламаттың ұшында денгелгі жетішіне, автоуына, ол ұшына, ұшында кейсі ашысына, Анжеликаның аябай салымы чоң депчі. Анан қаншалық денгелді жүндігі бар? Анжелика жүндің салымы чоң ойлы чоң. Чын-чынын айтқанда, башқа атақтулар мені көзгі үлбей тұрған үшірді. Жүні көй адамда тәлі көзгі үлбей тұрған үшірді. Анжелика жән өзі маға бірінші жазып, өзі келген. Қолды ойын, сені ғошты ойын деп, үш күнінің ішінде Благотворительный концерт ұштырып, мен гүлдерімді сатып, елге шығарып, инстаграмына ғайра-ғайра конкурстарға ұшып, адамдарымды көйтіп, мен негізі ұшыл күнгі чейін ілі, бұл башталыштары да, ұшыл күнгі чейін ілі, анча-мынша ұшыр болды қо адамды, сынып, тұқтып, ұшындай ұлқыған ұшырларда дайма шық беріп келетті. Әйіксі, мен ұлтасын көзінді әштетті. Әңгейін, чаршады мүнтін-тін-тін десе, мен шалпы бач дейді, болды шо менің сөз бүтіп. Ертезі күнілі қарызында бірде сені мұнт олып шықылмаласын, маға десі тақтер жатты. Құшындай ол өле, күнді сөзі менің болса дағы мені ойғатып қойлатты, адам үш. Сілейім, сүйім жексіз. Көпшілі көлі, әнча-мүнча нәрселерді негатив көп қа алайым қатша? Емі, әрбір адамның көзі арғандай көрөт. Ал адам жаша өткен, мен адам жаша өткен, жаша ұстау келіп, біздің артыстан жашап көрбі күнінің кейін кем білет ам. Ауа. Әргімен өзің жолы бар. Ошол жол менен басы отауыз. Ал жолды мен нәлі жаман көрген адамдар бар, месалы, шағасыр. Анан, не де алауыз? Біз қолғыстан келгенін қотасыз, бұл үшінші жақшырақ көріңгенгі, бұл үшінші жақшырақ жашағынға. Бәлкім, біздің ошол көр ақылы отқан әрекетіміз, жалқы орға адамдарға жақпайды. Дұра. Ұшылы жолышы мүмкін, башқа ағаштың сәділіп тілейт албайбыз. Демек, әрбін нәрсені баштады бұл адам құрыққоның нәрселер болды қол, құрыққоныштан арылу оң ойлы өз қалмады? Егер балдары бар адамдары болса, балдарын келечегін ойлысын болды. Құрыққоныш
жүргет қолды. Жақшы. Азырқы таптағы қаражат тауы, Таушол трейдинг академиясымен біргелікті. Ол не өзі? Бұл чоң бір дүйіні. Оның ішіне келіп, ар бір депутаттарменен таныш керек. Ар біріндай өзінің немелері бар, терминдері бар да, ұшылардың бардығы менен танышып, анан ұшылар менен қызматташасында. Демек, азыр оқатының бардығы да ұшыл академияның ішінде олады, да? Ауа. Тапқан дерсеңдің бардығы. А саға ішеніп, келгендер көлі? Ауа, құдайға шығыр, көлі. Қанша оқыт оқытты? Жалпысынан 200-ден ашты Москвадағы студент терористі қошқонды. Негізі Қырғызстандағы студент терористінің набору ноябрда аяқтаған. Біз декабр ес алдық. Декабрда январский каникулар болып қалады деп неме олғандықтан. Біз тақыр ғруп алған жоқ құстықтыды қойды қойды. Жоқ деп. Бар жақтан жоқ қой кетті. Инстаграмға шықпай. Чықсаң еле, ұсырап басташады, келіп басташады. Анын офисімізді алу ұшырда кішіне керек болшы. Азыратайын чоңырақ офис алдық. Бірақ ай сайын жоқ дегенде ошол учурларда ноябрларда эми азыргындай болот, билбейм. Кирешеси дагы жакшы экен, кызыгуулар дагы жакшы, анан мен де суроо да дал ушул академияда иштеп ушунун арты менен эмнелерге жеттим? Ушунун арты менен эми айта берсем майда чүйдө болуп кетет го. Эми көрбөгөн адамдын көргөнүн курсун деген жер барго. Көзгө көрүнгөн нерсенин баарын эле алып жүрөбүз. Мындай эле үстүртөн эле айтып коеюн. Жақсы жашауға, комфортлы жашауға, өзімді, баламды. Өзімдің қордымды тауы алдымды деп ойлайым да. Себебі көпшілік бизнестерде адамдарменен іштесшің керек. Сауда сатып қылсаң деле, мысалы. Ал ұшырда біраз мағажанның гүлдердің историясынан кейін жақпай алған. Демек, бізде алдап кетуі деген нәрсе көп пе? Айбай көп. Ошондон кейін маған нәрсе тура келбей жүрген да. А бұл трейдингте сен неме қылбайсың да. Клиент күтпейсің да, сатып алған валютаңды мен таңнұр келсе ұшыл, таңнұрына сататын елім деп күтпейсің да. Рыноктың өзімен іштейсің. Рыноктың өзіне сатып аласың да, рыноктың өзіне сатып қоясың да. Ошол нәрсе жағады мағаш. Өзіңмен де өзің іштеп отырасың. Жақсы. Ана азыркы тапта дал ушул жумуш жакшы деги эле бала менен күн көрүү, бала менен жүрүү деле эң мыкты, бирок ошентсе дагы үй бүлө толук болбосо эмнегедир муктаждык пайда боло берет да. Материалдык муктаждык. Мисалы үчүн балаңа деле энени мээрим жетишсиз болушу мүмкүн. Жетишсиз эле болот да, негизи чынын айтканда мойнуңа алыш керек. Мен эртеден кечке жумуштамын, кечинде деле үйгө барганда кайра эле жумушка отурам, себеби бул 24 саат бою иштейт. Суббота, ишемби, жекшемби күндөр эле эс алуу бизде. Анан атайын бүгүнкү тандаганбыз го. Анан ошол күндөр эле эркелешип, ойноп, кубалашып, кылыптап, күлүп калбасак, башка күндөр чын-чынын айтканда мындай өзүмө деле сезиле кетет. Азыркы учурда нянясы менен эле бирге да 24 саат бою садикке дагы бербей атам азырынча. Кичинекей да азыр э? Жок, негизи садикке барып аткам. Үч айдан бери барып аткам. Азыр жөнөтпөй калдым. Себеби кыш болуп, суук болуп, күндө эле жөнсөң же жолдон ооруп келет, же садиктен ооруп келет да. Ооробой эле турсунчу, үйдө болуп турсун деп азыр. Анча мынча мага тийишип нянясын апа деп коет. Апа деп туруп тигин кучактап коет го. Атасы келип турабы, жардамдашып, каралашып дегендей? Жок. Жакшылап айтамын, жок. Ал адам менен биз ошол кайсыл күнү кеткен болсок эки жака ошол күндөн баштап сүйлөшкөн да эмеспиз, мамиледе да эмеспиз. Аракет кылат WhatsApp'тан жазганга, бирок мен көргөндө эле сразу эле кандай айтсам блокировать этип эле коем болду ушул. Себеп эмне? Эми баланын атасы эми сөздү ачата саламат. Экөөбүз тең билебиз, ата эненин жашообузда орду кандай чоң экенинчи. Экөөбүз тең сезебиз, мээримге кандай болот экенин да жакшы билебиз. Анан эмне үчүн балаңды атасы менен мамилеси болушун каалап айтасың? Эми ага өзүнчө чоң себептер бар. Мен деле негизи балам үчүн жашап калууну айтсам ойлогом. Бирок балага кылган мамилесин көргөндөн кийин мен ал адамды баламдын жанына да пропускать эте албайм, өзүмдүн жаныма тем более.
Демек, аялдар дегеле күчтүү калып келебиз, буюрса бардык нерсени жеңүү мүмкүнчүлүк бар. Анан алдыда пландарганда Саламат, азыр кудай буюрса унаалар. Үй алганга жетиштиңби? Пландар барбы? Алдыда пландар менен бөлүшсөң. Алдыда пландар боюнча азыркы учурда биздин эң чоң максатыбыз, биз азыр жаңы кеңсе ачтык. Ушул кеңседен көрөк билингерлерди чыгаруу. Мен көп убактымды быйылкы жылы көбүнчө ушул менин астыма жардам сурап келген адамдарга мисалы жардам берүү менен өткөрмөкчүмүн. Себеби эгер бул жылы көп адамдарды миллионер кыла алсак, анда ушул адамдардын өздөрү эле мындай кандай түшүнсөм эгерде көбүрөөк адамдарга жардам иштесе, ошол адамдардын ыраазычылыгы эле бизди көбүрөөк нерсеге жеткизе алат да келечекте. Анан мен да өзүмдүн уулумдун астында мындай сыймыктанып отургум келет да улаган жашка жеткендечи. Себеби эми мен өзүмдүн мүмкүнчүлүгүм чектелген. Анын үстүнө бардыгын мындай мен өзүм жалгыз кылып аткандыгымдан мындай эле элестетип көрөлү да, мындай жаман түш катары элечи. Отурсам баламдын төрүндө, баламдын алып келгендерин мындай неме кылыпчы күтүп мисалы эми кооанын бала кылыш керек, бирок эми өмүр бою эмес да. Анан баардыгын эле балама шылтап коюп, балам мен мынтип отурам, балам менин ден соолугум жол бербейт, балам менин мүмкүнчүлүгүм чектелген, анан сен мага караш, сен мага алып кел деп өзү бир эле бала болсо анын үстүнө арты бергим келбейт да келечектечи. Анан мындай балам боло атса деле, ошол уулум боло атса деле, ошо менен деле мындай өтө жакын болбой, өтө алыс болбой, дистанцияны кармап эме болуп тургум келет да эмнегедирчи. Мындай аталардын аталар мындай өздөрүнүн мындай каардуу экенин билгизип турат го балдарына. Ошол сыяктуу болуп мындай жарымым ата, жарымым апа болуп турганым үчүн дагы кээде бир аз катуураакмын, кээде аябай эле жумшакмын. Анан сыйлап турса экен дейм да келечектечи. Ошон үчүн дагы кылып аткан жумушум азыр ушул. Деги эле бала тарбиялоодо көпчүлүгүбүз эле өзгөчө бир методдорду колдонууга аракет жасайбыз. Бул бала менен жакын дос болуу же болбосо эне балага бир аз катуураак болуш керек деген түшүнүктөр бар. Жаш эне катары кандай совет бере аласың, кандай эне болуп атасың? Мен өзүм деле түшүнбөй кетем кээ бир учурда кандай эне болуп атканыма. Себеби мындай дайыма бир темпте эмес да, кээде урушуп кагып коем, унчукпай мөөгүп калат, коркуп калат, кээде эркелетип койсом аябай келип алып эркелейт да. Анан көбүнчөсү эле мындай кандай айтсам ишкер апа болуп атат окшойм менчи, келишимди аябай күтөт да, аябай күтөт. Анан кечэ жакында эле командировка менен Москвага барып келдик да. Келгенден бери мен эшиктин жанына кетип баратканымды көрсө болду чыйылдап бакырып ушинтип атат да. Анан кечээ бул жакта отурсам эки балдагым алып келип туруп өзү кармалып тиги жакта да ойноп жүрөт. Анан нянямды алып берип койчу десем алып берсе кыйкырып атат да, бербей кетип калат депчи. Анан сүйлөп калды, кызыктуу жерлери аябай көп анынчы. Мындай келечегин курам деп шашып жүрүп эле ушул тарбиясын таштап койбосом экен деп кээде ойлонуп калам да. Баландар эмне ушундай ден соолуктан сенде муктаждык бар экенин сезеби? Сезет, байкайт ушуну кичинекейинен бери байкайт. Себеби бир төрт ай эле беш ай убагында болчу да, бир аял менен киши келип жардам беребиз деп келишип, анан ал учурда кел дегенди билчү эмес да уулумчу, анан көтөр дегенди билчү эмес, мен ушинтип ойлочумун. Анан алар жардам берген келип продуктап келип беришип, анан тиги аял көтөрүп турат да колундачы. Анан кийин тиги эркек киши келип туруп кел десе монтип колдорун ачылып туруп кетип баратпайбы. Жаман таң калгам да, кандайча депчи, мен кел десем антип келбейт эч качан. Анан инилерим келип калат, же сиңдилерим келип калат биз жашап аткан үйгөчү, келишсе ошолорду көтөр деп ыйлайт да, колун көтөрүп алыпчы. Сага айтпайт, андай кылбайт мага так. Эч ким жок жерде мындай жолшо эле бала болуп жүрө берет да, эч мындай кунук жок кезиндечи. Анан азыр деле мисалы салыштыра турган болсок, үйдө няня экөөбүз да, няняны көбүрөөк жакшы көрөбүз, себеби ал көтөрөт постоянно. Наркомнатадан бир комнатага барсам деле көтөрүп жүрө берет да алчы. Анан бирок мага мындай көтөрбөйсүң же көтөр деп мындай неме кылбайт да, кызычу кылбайт, сезет ошол нерсеничи. Мисалы кечээ бир курбу кызымдын баласы келди,
бир 4-5 эле ай болуш керек. Убагыч мындай бири-биринен айырмасы. Ал мен балдак менен турганын көрүп, коркуп туруп качып кетти да. А мен бала болсо балдагым болот деп жүрөм. Бар, негизи бала деле көнөт. Мындай сезет экен да ошол нерсени. Саламат эми, азыр бардыгы жакшы. Бирок бир учурда сага жардам берип жүргөн, өзүң айтып калганың бар, азык түлүк алып келип берип жүргөн бар. Сен дагы жооп беретиндей, алардын өздөрүнө дагы алпар бербесең дагы, сага жардам сурап келгендер барбы? Кайрымдуулук жагын аласыңбы? Бар. Жасап атабыз, көргөзүп деле, көргөзбөй деле. Мен просто мындай бул жерден айткандай билбейм, кандай болуп калат. Бизде азыр ушул компаниябыздын ачылышынан бир жакшы пландарды коюп атабыз, буюрса. Атайын бир карыялар үйү менен, анан бир балдар үйү менен сүйлөшүп, ошол үйлөргө ай сайын өзүбүздүн салмыбызды кошуп турбуз келип атат. Ошол нерсени көргөн башка адамдарга да балким бир аз түрткү болуп, башка адамдарга жардам берүү. Мен өзүм негизи кыялым болчу, ал негизи өзүмдүн эмем болчу. Мындай бир учурларда болгон, ал учурда эч ким тана албайт мындан. Ушунчалык мындай көпчүлүк элдин жардамына зар болгон учурлар болгон да. Анан ошол учурларда ар бир адам келип жардам колун сунуп атса, ошол жардамды алып атып, ушунчалык өзүмдүн ичимден ойлончумун да. Эудай, мен деле мындай алган эле колдордон болуп жүрөрбестен, берген колдордон болсом экен депчи. Бирок алар ой болчу, ниет болчу, азыр ошол ниеттердин бардыгы ишке ашып аткан кезде. Сонун анда ийгиликтерди каалайбыз саламат. Чындыгында кубанычтабыз, ар бир ийгилиң менен бизди сүйүнтүп жүрө бер. Эми биз аны чагылдырып берүүгө ар дайым даярбыз. Жалпы дал ушул убакка чейин жардамын берип, акчалай болбосо дагы жакшы сөзүн арнаган сенин сүйүктүү көрүүчүлөрүңө, көрөрмандарыңа жакшы сөзүңдү айтсаң анан жыйынтыктайлы, андан кийин буюрса ушул жактан ийгиликтерди багындырып жаткан окуучуларыңа кичинеге болсо эки ооз сөзүн угалы. Кыргыз элиме ыраазычылык билдирем. Дайыма мен кыйын учурда калып калганда келип жардамдарын берип, ушунчалык колдоп отуруп мени ушул күнгө жеткирген менин кыргыз элим. Дагы деле мен элим менен иштешем, дагы деле мен элдин арасындамын. Мени кубанткан нерсе да ушул. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Мен сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздардын үйүңүздөргө береке, ден соолукта болуңуздар. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, мен ушул трейдинг академиясынын 8-чи потогунун бүтүрүүчүсү болом. Азыркы учурда ушундай бир ийгиликтерге жетишип отурам. Бул бир жуманын жыйынтыгы. Башында мен да ишенбей, кандай болот деп ушундай эме менен келгем да, башкача бир сезимдер менен. Бирок мен саламатка ишенип, саламаттын ийгиликтерин көрүп, анан кийин окудум бул окууга. Өзүмө мындай ишендим, окуп баштагандан кийин уже ишенүүчү эмелер пайда болду. Мен деле жалгызбой, энемин, азыркы учурда бир кыз бир уулум бар. Бир кызымды мен ошол аккан оорусу менен ооруп жоготуп алганмын. Мен деле ушундай жалгызбой, энемин, ушун балам кичинекей колумда. Азыр мен башка жумушка иштегенге шартым жок болчу эч кандай. Мен ушул эле ишти иштеп кетем дедим, өзүмө мындай цель койдум, ишендим. Ушундай ийгиликтерге жетишиме Али агайдын салымы аябай чоң. Саламат экөөнө чоң рахмат, иштерине ийгилик. Дагы да мендей студенттерди мындай ийгиликтерге жеткизип жүрө берсин.